Кызматы жок тойкуларга, казино кызык буларга. Келечек кантип түптөлөт урпагың батса кумарга? Жалганды билсек араңдан, жөрмөлөп чыксак кыраңдан, Жараткан кечирер бекен жегениң болсо арамдан? Кумарпоз болуп мусулман коркпойбу тийген кусурдан? Кыргыз, кыргыз урпагы калк болобу бузулган? Казиного илгиле кызыл делген тууңарды, куурагандар адал дейт, Куранда жок кумарды. Алданып акча тапканча, арам азартка батканча, ачкадан өлгөнүң артык арамдан жанды бакканча. Жандарын кыят күнөөсүз, жаш келин калат күйөөсүз, азгыры кумар айынан адамдар калат бүлөөсүз. Арамдан өзүн тыя албай, акчасын салат кыя албай, урдум дейт ушул жашоону, уттурган пулун жыя албай. Көз жашы менен башканын өлкөгө бакыт курулбайт, жоруксуз ишти баштадың, арамга кыргыз бурулбайт. Кумаркана ачканың Кудайга каршы чыкканың, кыйкырып элиң чыкса да, калктын сөзүн укпадың. Толтурам деп өлкөнүн казынасын, тозокко түртчү иштерге озунасың, тамагыңды адалдаштын ордуна тандап иште, арамга озунасың. Калкы каршы экенин билип туруп, бул арамды колдоп турган депутат, калп сүйлөп жегендерди көрөсүңөр, акырындап өз мекенин жеп жатат.